Саламатсыздарбы, урматтуу Орок жаңы конушунун тургундары! Мен Бапаева Гүлсана, Ленин районунун 21-округтан 14-номер менен Жогорку Кеңешке депутаттыкка бара жатам. Эмне үчүн мен депутаттыкка аттандым? Бул ден соолукка байланыштуу. Эмне үчүн бизде өтө кыйын операциялар чет өлкөлөрдө жасалат? Эмне үчүн жаштар өтө кыйын ооруларга чалдыгып калды? 20 жашта инсульт, 4 жашта сахар, мындай нерселерди айта берсек, толгон токой болуп атат. Мына ушуларды чечүү үчүн Жогорку Кеңештен, менимче, буга чейин эч ким талашып тартыша албады окшойт. Мен ушул вопросторду чечкени, адамдын ден соолугун жакшы кылып, адамдын ден соолугу күчтүү болуш үчүн жаңы реформаларды, жаңы мыйзамдарга өзүмдүн күчүмдү жумшаганы баратам. 30-ноябрда шайлоого келиңиздер, өзүңүздөрдүн парзыңыздарды аткарып, 14-номер Бапаева Гүлсананы шайлап бериңиздер.